Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, мекендештер, кутмандуу күнүңүздөр менен! Мына, туугандар, февраль айында Ысык Көл облусунун ички выставкасы болуп өткөн арашан асыл тукум койлору боюнча. Ошол мезгилде козу тиш боюнча, салмагы боюнча мына Вегас аттуу кличкадагы кочкор экинчи орун болгон экен 117 килограмм менен. Мына ушул кочкор азыр эки тиш болду. Буюрса, биз Ысык Көл облусунун борбору Каракол шаарындабыз. Мобу кочкор сатылып атат. Атластын линиясы, туугандар, түпкү теги широкийге барып такалат. Мондай жаш кочкор, учурда бою 96 сантиметр. Мына грамотасын азыр көрдүңүздөр. Мобу медалына илип койдук, машалла. Бул результат көрсөткөн бир кочкор экен салмагы боюнча. Бою дагы өтө мыкты экен. Жашы боюнча так канчага толуп калды? 1,5 жаш. 1,5. Эки тиш, э? Ооба, эки тиш. Бою 96. Линия Атлас небереси болуп калабы бул? Атластын небереси, Яшанын баласы. Яшанын баласы экен, туугандар. Атластын небереси. Атлас кимде экенин билесиздер. Талипов Азамат агабыздын короогунда турат. Ээси ошол. Широкийдин баласы болот. Атлас. Атластын козуларын буга чейин Михайловка айылынан да көрүп аттыңыздар, э, түп районунан. Өтө мыкты козуларды берип атты. Узун узун кулактары узун. А мунун кулагы канча чыгат азыр? Кулагы 20 сантиметр. Кулагы 20. Мына ушул кочкор сатыкка. Бери буруп коюңузчу. Эй, машалла. Жагы узун, кулактары 20, белдүү, шыйрактуу. Азыр мен кулак куйругун көрсөтүп коеюн. Оп, оп, оп. Четкий разрезы менен. Бер, жылдырып ал. Бул пробникпи, пробник эмеспи? Койго коюлганбы, коюлган эмеспи бул? Козулар түшө элек, э, же түштүбү? Түшкөн козулар. А, бул пробник экен, туугандар. Козулар да түшүп эми. Бул капталынан да көрүп коюңуздар, мына кочкор. Пробник. Машалла, сонун кочкор. Дагы кошумча суроолор болсо, бул жакта ээсинин телефон номерлерине чаласыздар, байланышасыздар. Азыр мен сиздерге мунун баасын сурап коем. Баасы. Мунун баасын канча коесуздар? 3000 доллар, кеми бар. 3000 доллар, кеми бар. Бойлуу, шыйрактуу кочкор экен. Моюндары да жоон, узун, э. Мойну чындап жоон бекен, э? Моюн жоон экен, э, билимсизден. Машалла, мойну жоон экен. Мына кочкор. Азыр канча чыгып калат ше баа? Салмагын эч тартып көрбөдүңүзбү? Салмагы 100 канча болду эле сыртта? Эсте жок. 135 болду беле? Качан? Же мурунбу? Көп болду. Караколдо выставка болбоду ошондо. Март айында. Катыштырган эмеспиз, бирок ошондо. Март айында болду, да? Кийинки выставкада. Ооба. Азыр канча? 150гө жакын болуп калабы? 150 болот. 150дөн деле өйдөрөөк го. 150 болот, иншалла. Салмактуу кочкор экен, э, бирок. Азыр арык мезгили же кандай? Ооба, койлор менен жүрөт да. А, койлор менен, э? Азыр спортивный формада мына жерде. Рабочий. Рабочий форма. Муну сиз бул жака бериң эми, кочкорду көрсөттүк. Анан мобу жерде красавицалар бар экен, чым кара, эгиз козулар. Носорогдун тукуму экен. Кыймылдатпай турбай, кыймылдатпай туруң. Бирөөсү чоң, бирөөсү кичирээк экен, а? Ооба, эгиз бирок экөө. Бир койдуңуздар. Энеси кызылбы же атасы карабы же кандай булар? Энеси да, атасы да кара. Чым кара экен, э. Мынау чоңунун кулагы өтө страшный кулак экен да. Бактияр ага. Анын чоңунун кулагы 21 сантиметр. 21? Ооба. О, машалла. Кольцодон 21, беркиники 19 сантиметр. 19. Таза ровно 3 ай болду. Так. Ошондо май, апрель, мартский булар. Же марттын аягы туулганбы? Марттын аягы болуп калат. Машалла. Бир сутка болду энесинен бөлүнгөнүнө. А, жаңы эле бөлдүңүзбү? Э? Энесин аябай кактап салышты, бөлүп койдук да. Машалла, өтө сонун козулар экен, э. Арашанка козулар, горбонос, кулактарынын учу кайкалаган, өтө узун, жалбырактай жайылган кулактар. Горбоностор четко чыккан, белдери түз, экөөнүн тең куйругу тартылып турат. Жөн гана открытый куйрук экен мунуңку. А могунку разрез экен, э? Кичирээгиники, э? Ооба. Машалла. Бирок типа жаман окшош экен. Бирок мына чоң кулагы өтө чоң экен, э? Жалбыр кулактарынын учу кайкалап, горбонос дагы чоңураак, анан тамырлары бар экен кулагында. Могу жактан караганда сулуу көрүнөт экен да кулактары, машалла. Буларды канчадан коесуз баасын ошондо? Булар 35 миң сомдон эле. 35 миң сомдон, экөө 70 миң сом, э? Ооба. Носорогдун линиясы, чоң козулар, кулактары, горбоностору четкий. Азыр эң баалуу, эң светло-рыжий болсо, андан кийин кара, туугандар. Светло-рыжийдин артынан кара кууп келатат. Жаш козулар экен, үйдө эле кармалабы же жайлоого барып келдиби? Жок, үйдө эле. Үйдө эле. Биз круглый год үйдө карайбыз. А, болду, туугандар. Анда бөлүнүптүр, ким алам десе, ушуларды алыңыздар, өтө сонун козулар экен. Телефон аркылуу сүйлөшүп, дагы кошумча суроолорду номерге чалып байланышасыздар дагы. Ушул козулар сиздерге буйрусун, туугандар. Ушундай линиясы бар, тектүү. Эгиздин шериги болгону менен чоң экен, а? Энеси чоңгойбу? Энеси 85 беле, 84 беле, ушундай да бою. Атасы чоңбу? Атасы чоң. Атасы чоң козу барбы? Энеси 85 болуш керек, ооба. Стандарт экен да анда энеси. Энеси кулактуу да, 23 бирок энесинин кулагы. Ами. Эгиз болгону менен жакшы экен булар. Машалла, буйрусун анда. Өтө сонун козулар экен. Кызыккандар болсо, кой кылам дегендер болсо, алыңыздар. Өтө сонун.